Рахим. Мээрим жана боорукер Аллах Тааласы баштап, урматтуу мекендештерим, туугандарым, диндештерим, баарыңыздарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. 10-15 мүнөт кулагыңыздарды, жүрөгүңүздөрдү мага берип турсаңыздар. Мен дайыма эле келе бербейт элем, сиздер менен кичине баарлашып койсом деген максатта бир 10 мүнөт убактыңыздарды алам, иншалла. Сөзүмдү ушул хадис менен баштаймын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир хадисинде: «Ким бир бендеге рахмат деп ыраазылык билдирбесе, ал эч качан Кудайга ыраазы болбойт», — дейт. Аллах табарaka ва таала өзүнүн сүйүктүү пайгамбарын: «Эй, Мухаммад, Аллах берген ниматты сүйлө», — дейт. Мисалы, бул байкебиздин эки уул, эки кызы болсо, «Кудайыма шүгүр, эки уулум бар, эки кызым бар» деп, Кудай Таала берген нерсени сүйлөгөндүк, Алланын бергениге шүгүр кылгандык болот. Мен айтайын деген маселе, Кудайыма шүгүр, Кыргызстанда биз миң миң шүгүр кылышыбыз керек. Айрыкча дин эркиндиги. Мен өзүм өмүрүмдү берген Аллах, рызкымды берген Аллах, жанымды ала турган Аллах. Бирөөгө кошомотчулук башка эмес. 17 жылдан бери телеэкран аркылуу, радио аркылуу, микрофондо үгүт насаат кылып келип жатам. Аллага шүгүр. Аллага ант ичип айта алам, валлахи, биллахи, таллахи, бир да СНБнын адамы, бир да МВднын адамы, бир да парламентте же президенттик аппараттан келип, «Мону мындай деп койсоңуз, муну мынтип айтсаңыз» деген көрсөтмө болгон эмес. И көрсөтмө болбойт. Буга биз Кудайга шүгүр, миң миң шүгүр кылышыбыз керек. Бүгүн Кыргызстанда 2700дөн ашык мечитибиз бар. Ар бир мечитте жума намаздан кийин, урматтуу жамаат, 3 күндүк жамаат бар, 40 күндүк жамаат бар деп, бир мечиттин булуңунда, бурчунда топтолуп чыгып кетишет. Ушул эле нерсени эгер бир аз нары барып, кошунабыздын мамлекетте бир мечитте «О, 3 күндүк жамаат бар» деп кыйкырса, 3 жыл жоголуп кетиши мүмкүн. Башка бир кошуна мамлекетте могу микрофон аркылуу биз депутаттарыбызга, областтын өкүлчүлөргө башка карап сүйлөш эмес, микрофондо азанды айтылышпайт, азан айта албайт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууганым, биз көп көп шүгүр кылышыбыз керек. Рамазан айы келдиби? Рамазан айы келген болсо, Рамазан айы баарыңарга кут болсун. Рамазан араб тилинде беш тамгадан турат: ре, мим, дат, алиф, нун. Ре — рахматун мин Аллах, Алланын рахматы жааган ай. Мим — магфиратун мин Аллах, Аллах күнөөлөрдү магфират кылып кечире турган ай. Дат — даману минал жанна, бейишке дамын болгон, кепил болгон ай. Алиф — аману минан нар, дозоктон аман сактай турган ай. Нун — нуру мин Аллах, Алланын нуру, керемети Куран түшкөн ай. Рамазан — 12 айдын султаны. Рамазан айы, урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ман сама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лах». Ким Рамазан айынын орозолугуна, фарздыгына иман келтирип, сообуну Кудай Тааладан үмүт кылып орозо кармаса, анын өткөн күнөөлөрү кечирилет, дейт. Режим үчүн эмес, килограмм ташташ үчүн эмес, Алланын фарз кылгандыгы үчүн. Менин, кудай рахматы, атам айтып калчу эди. Бул пайгамбардын хадиси эмес, атамдын сөзү. Жан намаз болот, хан намаз болот, аш намаз болот. Сөз ээсин табат. Бүгүн кээ бирлер жан намаз окуган, жан үчүн орозо кармаган, Алланын фарзыгын аткарыш үчүн Кудайдан коркуп аткарат. Хан намаз — жетекчилерден, чоңдордон коркуп, чоң намазга чыкса, артынан ээрчип алат. Негизинде ал окубайт. Шефтин жанында мен да туруп калайын. Аш намаз бар, аш намаз — патага чакырган кезде, ооз ачарга келген кезде жамааттан уят болбоюн деп намазга туруп калат. Туткан орозобуз, ибадатыбыз, кылган ишибиз калыс Кудайдын ыраазылыгы үчүн болуш керек. Рамазан айында эгер кемчилигиңиздер кеткен болсо, урматтуу мусулман бир тууган, мына кечээ эле баардыгыңыздар чыдамсыздык менен күтүп, быйыл Өзбекстан менен Кыргызстан, Тажикстан тең болобу экен, 27 бекен, 26 бекен деп чыдамсыздык менен күтүп жаткан Рамазан айы бүгүн биз менен коштошуп жатат. Акыркы 10 күндүк. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи, эгер Рамазанда кемчилик кетирген болсоңор, экинчи пайгамбардын сүйүнчүсү: «Ман кама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замбих». Ким Рамазан айында кечинде келип таравих турган болсо, түнкү намаздарды окуган болсо, Аллах анын өткөн күнөөлөрүн кечирет. Эгер тахажжудка келген болбосоңуз, таравихке келген болбосоңуз, алдыңызда дагы бир мүмкүнчүлүк бар. Ал мүмкүнчүлүк: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له. Ким Кадыр кечесинин ыйыктыгына ыйман келтирип, сообуна Аллах Тааладан үмүт кылып, Кадыр түндү тосуп чыкса, Аллах ал бенденин өткөн күнөөлөрүн кечирет дейт. Кадыр түндө да пультту кармап алып, телевидение менен эмес же дискти коюп, сериал көрүү менен эмес, Аллах Таалага жалбарып, дуа кылып. Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, аксакалдар менен отурсаңыз, көп айтып калат, жаштардан наалыйт. Биздин бул муун, жаштар андай болуп кетти, жаштар мындай болуп кетти. Бирок өзүңүзгө суроо бериңчи, үнүңүздү мага чыгарып берип айтпагын. Сиз жаштарга эмне тарбия берип жатасыз? Балаңыз сиздин пультту кармап алып, каналдан каналга бурганыңызды көрөт. Балаңыз сизди сайттан сайтка киргениңизди көрөт. Балаңыз сизди Фейсбукта отурганыңызды көрөт. Балаңыз шахмат ойногонуңузду көрөт. Балаңыз насбай чеккениңизди көрөт. Балаңыз тос айтканыңызды көрөт. Бирок сиздин тарбияны алып жаткан балаңыз жок дегенде жумасына бир жолу тегерек дасторкондун айласында отуруп алып: «Кел, балам, чоң атаңа бир дуа кылайлык. Балам, кел, тайнеңе бир дуа кылалык. Кел, балам, элибизге, жерибизге Аллах иман берсин, ынтымак берсин», — деген дуаларыңызды көрүп жатабы? Балдарга эмне тарбия берип жатабыз биз? Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн биздин Кыргызстан деген мамлекетте экономикалык кризис жок деп мен кескин түрдө айта алам. Экономикалык кризис жок дегеним, мен кадамжайды билбеймин, бирок Бишкекте кээ бир чайканаларга барып ооз ачарайын десеңиз, өткөн дүйшөмбү сурасам: «Дамылла, келерки шамбыга чейин бош номер жок», — дейт. Баардык чайканаларда ушундай. Кечинде көчөгө чыксаңыз, машинелер толуп жатат. Мечитке келген адам, 50 адам жамаатка келсе, 50ү да машина менен келет. Бизде бүгүн адеп ахлак кризиси бар. Улууду урмат кылуу жок, кичүүнү зат кылуу жок. Урматтуу мусулман бир тууган, жана мен бир маселени айттым, балким, сиздер үчүн бир жаңылыктыр. Менин кабыргамды кайыштырды, менин чучугума тийген бир маселе. Америкада Вашингтон университетинде 7 жыл изилдөө жүргүзүлдү. Изилдөө максаты ушул: кайсы мамлекетте исламдын талабы менен, исламдын чакырыгы менен, исламдын принцип менен жашаган биринчи орундагы мамлекет кайсы, экинчи орунда кайсы, үчүнчү орунда кайсы деп изилдөө жүргүзүлдү. Изилдөөдүн натыйжасы менин кабыргамды кайыштырды. Намыс кыласыз. Ким деп ойлойсуз десек, мусулман адам сразу исламдын талабы менен жашаган Саудия деп айтышы мүмкүн, Иран деши мүмкүн, Ирак деши мүмкүн, Египет деши мүмкүн. Бирок, тилекке каршы, бул мамлекеттер эмес. Исламдын принцип менен биринчи орунда жашаган мамлекет Новая Зеландия экен, экинчи орунда Люксембург экен, үчүнчү орунда Ирландия экен, төртүнчү орунда Япония экен. Эмнеге андай дейсиз? Мен намаз окуймун, Зиялдин Максум намаз окуйт. Зиялдин Максумдун намазынын мага эч бир пайдасы жок. Зиялдин Каарынын туткан орозосу өзү үчүн, намазы өзү үчүн. Бирок менин Зиялдиндин сыртка чыккандагы мамилемчи? Элге болгон мамилем, мекенге болгон мамилем, коомго болгон мамилем кандай? Исламдын принципи деген, мисалы, эмне үчүн аларды биринчи, экинчи орунга койду? Ислам мамлекеттерде, мусулмандар жашаган мамлекеттер 37-орунда бир гана Малайзия бар экен, 66-орунда Кувейт бар, 67-Бахрейн бар. Саудиялар 113, Ирактар 153, Египет 200, ушундай калып кетти. Эмне үчүн дейсиздер? Бейиштин ачкычы, дамылар, намаз. Намаздын ачкычы тахарат. Ислам дининдеги баардык китептерди окусаңыз, китептерде биринчи тахарат, тазалык деп башталат. Бирок тилекке каршы, мусулман мамлекеттерде тазалык жок. Мындай дейт: «Асмандан силерге сууду түшүрдүк тазалык үчүн», — дейт. Бирок биз ошол сууду тазалыкка колдонуп жатабызбы? Мусулман мамлекеттер шаарларыбыз кандай тазалык? Шаардын тазалыгы бир гана мэрдин милдети эмес. Бүгүн Ош Бишкек жолунда, Кооз менен Баткен жолунда жүрсөк, кээде унаада жүргөндөр памперсин ыргытып атат, бутылкасын ыргытып атат, пепсинин, коланын, башкасын ыргытып атат, пакеттер. Бул чирибейт экен, жоголбойт экен. А динибиз эмне дейт? Динибиз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ал-иману бид'ун ва саб'уна шу'батун, a'лаха ла илаха иллаллах, аднаха имататул». Имандын эң негизги улуусу, имандын фундаменти, имандын жүрөгү, негизги тамыры — ла илаха иллаллах Мухаммад Расул, эң төмөнү — жолдон адамдарга залал нерсени алып. Ачкырба деген сөз. Сууду ичкенден кийин бутылканы ачып ыкпа деген сөз. Ошону бир жерден камазистердин ташыны жеңил машинада келдиңиз да, четке алып, кут болсун, иманыңыз бар экен. Урматтуу, имандын эң төмөнү жолдон адамдарга залилген нерсени алып коюу. Таштандыны таштандыга алып барып таштаган, бул имандан. Экинчи маселе. Динибиз, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул калкты кантип имансыздык караңгылыгынан иман нуруна чакырат деп ой жүгүрткөн кезде, пайгамбарга келген биринчи буйрук икра не дегени? Оку дегени. Динибиз окууга чакырат. Куранда 375 аят илимге чакырат. Жана биз үйдөгү кээ бир мамлекет бар экен, өнүккөн мамлекеттерде, Европа мамлекеттеринде жылына окуган китепти адам башына бөлгөндө, киши башына, на душу населения деп коет, адам башына бөлсө, окуган китептер жылына 14 китеп окулат экен ар бир кишиге бөлсө. Мусулман мамлекеттерде окуган китептер адам башына бөлсө, болгону алты беш китеп окуйт экенбиз. Анан артта калабызбы? Өзүңүзгө сураңызчы, мага жооп бербей, акыркы жолу кайсы китепти окудуңуз? Мына, Курандын түшкөн айында жашап атат. Ыйык Рамазан айы. Рамазандын ыйыктыгы Рамазандын ичинде кадыр түн болгон үчүн. Кадыр түндүн ыйыктыгы кадыр түндө Куран түшкөн үчүн. Эми Куран окуй алгандар канчабыз бар? Кол көтөрсөң деле уялып каласыз. Куран окуганды билебизби? Раббым Аллах дейбиз, Пайгамбарым Мухаммад дейбиз, дин ислам, китеби Куран дейбиз. Намыс кыла турган нерсе, кээ бир 50гө, 60ка кирип калган менин эр жигит мекендештерим кызын узатып жатканда атасы батаңды берсе, бата бере албайт. Үйүнө жаңы келин келген кезде атасы үйүңө кут келди, баш келди, дубаңды бер десе, бере албайт. Бирок, тилекке каршы, атым өчүр арак берсе, тос айтат саят. Булбулдай саят. Бул ачык чындык. Урматтуу мусулман, исламдын дагы бир принцип негиздери. Ислам биримдикке чакырат. Бир имамдын артында намаз окуга, бир имамга баш ийгө. Атиуллах, Аллахка баш, расул, пайгамбарга баш ийди, ва улил амри минкум, жетекчилерге баш ийди. Мисалы, бизде улуу урмат, улуу кичи мыйзамдуулуктан жок. Бир эле болсо жолду тосо калабыз, аяка чаба калабыз. Мен аны айтайын деген, бул кошомочун мен айтайын деген маселе, эмне үчүн биз артта калдык деген маселе. Мисалы, төртүнчү орунда Япония экен, Япония мамлекети экономикадан 10 өнүккөн мамлекет экен. Балким, бешөөнүн бирөөсү. Бирок ошого карабастан Японияда мен деген министрдин үйүндө, мен деген бизнесмендин үйүндө, мен деген байдын үйүндө кызматкер жок экен. Машинесин өзү жуат экен. Үйүн өзү тазалайт, оокатын өзү кылып дейт. Мусулман мамлекеттерде кичине эле кыйын болуп калса, машинесин айдаган башка, үйүн тазалаган башка, керек болсо сыйырын да башка саат болот. Анан Аллах Таала жегиле, ичкиле, исраф кылбагыла дейт. Эң исраф көп мамлекет мусулманчылык, мусулман мамлекеттер. Ажыга барган аталар менин жаныма чыкпайт, мына отурат дамылаларыбыз. Ажыга барсаңыз, ошо биздин кыблабыз болгон Макка, Мадинада эң көп исрафтар. Мен мектептин астанасын аттабаган, жетим өскөн, бүгүн 87 жаштагы кампирдин баласы. Апам аты гүлү төрт тамгадан турган атыны жаза албайт. Бирок мага берген тарбиясы, апамдын тарбиясы. Жерден жети күрүш тердиңби деп кыяматта сурайт балам, күрүш түшүрбө дейт эле. Жерден күрүш терип дейт эле. Ушакты тепсең, көзүң көр болот дейт эле. Ата апамдын эң чоң бизди коркуткан нерсеси, атаң келсе айтып коеюн дейт. Ата биздин көзүбүздү чоң айбаттуу, атаң айтып коет. Атаңдан мурда кол узатпа. Атаң бата кылсаң, антип тургула. Урматтуу мусулман тууган, биз ошону берип жатабыз. Мисалы, Саудия, башка мамлекеттерге барсаңыз, кечиресиз. Көрдүңүздөр да, нанга узатып коет. Ушак кылып таштап атат. Күрүчтөрдү таштап атат. Ошондуктан биздин мусулман мамлекеттери артта калып. Биз биринчиге чыга албайбыз. Биринчиге качан чыгабыз? Биз динди, бул илим, дин биримдик, дин мыйзамдуулук, дин тазалык, дин өнүгүү деген маселени түшүнсөк, ошол кезде биз алдыга карай жылабыз.